Гүлжамила, мээримдене, айкөл акын, чебер ус жашап калды, өсүн өлбөс тургусуп. Мезгилсиз дүйнө салган акын Гүлжамила Шакирова 68 жашка чыкмак. Адамдык парасаты бийик, билими терең, мыкты журналисти акыркы сапарга узатууга УТРКнын жамааты баштаган арбын сандагы маданият өкүлдөрү келишти. Гүлжамила Шакированын арабыздан эрте кетиши улуттук поэзия менен кыргыз маданияты, айрыкча УТРК үчүн оору толгус оор жоготу экен талашсыз. Акындын өнөрдөгү өрнөктүү өмүр жолун белгилеген акын жазуучулар маркумдун жакындарына көңүл айтып, анын кыргыз адабияты үчүн жасаган зор эмгегин эскеришти. Китепкананын аты берилгенде жалпы келип ырдап чордоп кетти эле. Бүгүн эми айла жок, ыйлап келип олтурабыз. Ошо ат айтып тургандай гүлдөй болуп эле сезимде дайым жайыгышы гүлдөгөн моюнча калат деп ишенем. Мезгилсиз дүйнөдөн өттү деп турабыз. Бирок Гүлжамила Шакирова өлгөн жок. Гүлжамила эженин экинчи өмүрү бүгүндөн баштап дүйнө жүзүндө акыркы кыргыз калмайынча жашайт. А дүйнө жүзүндө эч качан акыркы кыргыз калбайт. Кош Гүлжамила эже, жаткан жериңиз жайлуу болсун. Кыргыздын нарк насилин, каада салтын кастарлаган Гүлжамила Шакирова аялзатынын нускалуу үлгүсү эле. Ал чынчылдыгы, чечкиндүүлүгү жана иштермандыгы менен кийинки муунга өрнөк катары калат. Ал журналист эмес, акын, публицист, мыкты устат катары үзүрлүү эмгектенди. Ошондой эле ал эмгекчил, ар намысы бийик инсан эле деп эскеришет бир тууган инелери. Өзүңөр деле көрүп жүрбөсүңөр, өзү аябай кыргыз дегенде жанын берген мекенчил кыз эмес беле. Мына жаңы эле талантын 3төн 1 ачылып келатканда кете берди. Гүлжамила Шакированын 30дан ашык ырларына обон чыгарылып, кыргыз радиосунун алтын казынасында сакталган Сапардагы каркыра, Данышман кеп, Дил азык, Карайлаба кан манастын тукуму ыр жайнактары жарык көргөн. Шакирова УТРКнын мыкты журналисти диплому, КТРКнын отличниги төш белгиси жана мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын ардак грамотасы менен сыйланган. Гүлжамила эже менен мен 30 жылга жакын чогуш тештим. Şu radyoga 1 жылдары келди эле, мен şu алгач келген жылдары мен şu биринчи эфирге чыккан учурда эже менин редакторум болуп, şu радиодогу уктуруу даярдоонун үлгүсүн көрсөткөн. Ошондон баштап эже менен чогуштештим. Эже биздин жамаатта өзгөчө орду бар, нарктуу, мыкты инсандардын бири болчу. Ар дайым туура сүйлөгөн, чындыкты туугармаган, кошоматтанганды билбеген, дайым ушу чындык үчүн күрөшкөн өзгөчө сапаттары бар эле да. Гүлжамила эженин эч качан оорудум деген сөзүн да уккан эмеспиз. Ушунчалык мындай позитивдүү, мотивациялуу сөздөрү көп болчу да. Ушул өзүнүн өмүрүнүн акыркы күндөрү дагы мына жума күнү жаркылдап аппак көйнөк кийип алып келди эле да. Мына акыркы мен кыргызмын, нуска деген ушунчалык бул чоң темадагы уктуруулар ошолордун баардыгын даярдап эфирге коюп кетиптир да. Гүлжамила Шакирова Токтогул атындагы Адабият музейинде улук илимий кызматкер, республикалык кыргыз тил коомунун эне тил гезитинде кабарчы болуп иштеген. 1993 жылдан тарта УТРКнын кыргыз радиосунда Нуска, Бейпилтүн, Кыракы кыргыз дүйнөсү, Илгеркиден Икая, Мен кыргызмын бейне программаларын даярдап обого чыгарып келди. Акын Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер намына тадыктуу болгон. Айжамал Болот кызы, Нурус Абылаев, Ала Тоо 24, Нарын облусу.